Бир коро жети баш арашан койлор чыкты. Жетөөнүн алтоо козулуу, алты козунун үчөө эркек, үчөө ургачы, блондиндин линиясынан дейт. Ал эми бир кой жазгы туут экен, төрт тиш, экөө алты тиш, үчөө сегиз тиштен, бирөөнүн жашы өтүп калган койлор дейт, туугандар. Баардыгы козулар мыкты, өздөрү дагы мыкты деңгээлдеги, бир типтеги койлор экен. Кимде ким арашан койлорун издеп жүргөн болсо, мына бир корону алып, койлорду сапатка улап өткөрүп кетсеңиздер болгудай. Койлордун жайгашкан дареги Кемин районунда, баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Мына, өзүңүздөр байкап көрүңүздөр, кулактуу, көөдөндүү, мыкты мыкты койлор экен. Ушундай эле болот, туугандар. Жакшы нерсенин, сапаттын башталышы дал ушундай койлор менен баштасаңыздар, күйбөйсүздөр. Баалары дагы менимче жөндүү айтылды. Кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз, байланышып. 65 миңден бир аздан кеми бар деп айтылды. Демек, соодасы бар, туугандар, чалып, байланышып соода кыласыздар.